Ayına 100 000 dolar aylık alğan Tengiz Böltürük Bişkekte ministerliklerden birinde ooruğa girgender karmaldı. Taşıyev Gichi mekeni olgon Jalalabadta jaŋı köçü açtı. Ушул жана башка кабарларды алды да айтып берем, саламатсызбы. Бишкекте билим берүү жана илим министрлигинин имаратында урулукка кирген жарандар кармалды. Маалыматты ички иштер министрлигинен билдиришти. Маалым болгондой, 1-май райондук күзөт бөлүмүнө министрликтин имаратында 3-4 чоочун адам жүргөндүгү тууралуу билдирүү түшкөн. Окуя 7-8 августка караган түнү болгон. Жерине барган атайын топ министрликке тиешелүү чугун батареяларын шектүүлөрдүн унаасынан табышкан. Учурда аталган кылмышка шектелип 50-51, 32 жана 33 жаштагы 4 жаран кармалып, тергөө кызматына өткөрүлүп берилди. Кече 9 августта Сокулук районунун ички иштер башкармалыгы тарабынан Притон профилактикалык иш-чарасы өткөрүлдү. Анын негизинде милиция аймактагы мончо жана сауналарды текшерүүгө алган. Натыйжада Сокулук менен алектенген 23 жаштан 40 жашка чейинки 7 кыз милицияга жеткирилип суракка алынды. Мындан тышкары сауналарда сойкукана уюштурган адамдардын жоопкерчилиги каралууда. Аламүдүн районунун Лебединовка айылынын 151-чи контурунан жер тилкесин алган жүздөгөн адам жер мунапысына байланыштуу Чүй облустук акимчилигинин алдына нааразычылык акциясына чыгышты. Алардын айтымында жер мунапысы менен мыйзамдуу берилген кызыл китеп кайра жокко чыгып жатат. Акцияга чыккан жашоочулар менен Аламүдүн районунун акиминин орун басары жолукту. Ал жер тилкелерине кызыл китептерди тариздөө убагында прокуратурага мыйзам бузуу болгонун аныктап, ишти сотко өткөрүп бергенин, акыркы чечимди сот чыгарарын билдирди. Чогулгандар Чүйдүн облус башчысынын кетишин талап кылышып, президент Садыр Жапаровко кайрылуу жолдошту. Борбордук шайлоо комиссиясынын маалыматына ылайык, Бишкектеги бир мандаттуу Ленин округундагы кайра шайлоого катышууга 31 адам арыз берди. Арасында активист Эртай Искаков, абактагы Кемправат иши менен олтурган активист Чыңгыз Капаров, мурдагы депутат Ыргал Кадыралиева, журналист Лейла Саралаева жана мурдагы вице-мэр Жамалбек Кирсалиев бар. Талапкерлерди каттоо бүгүн 10 августта аяктайт. Ал эми шайлоо 10 сентябрда өтөт. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Кумтор Gold компаниянын тышкы менеджери катары Теңгез Бөлтүрүк улуу көчмөндөрдүн мурасы холдингинен айына 45 000 доллар маян алып турган. Бул каржы министри Алмаз Бакетаев бекиткен айлык. Андан сырткары Кумтордон айына дагы 55 000 доллар төлөнгөн. Ошентип Бөлтүрүк айына 100 000 доллар айлык алган. Бул маалымат боюнча каржы бөлүмү комментарий берди. Анда Теңгез Бөлтүрүккө улуу көчмөндөрдүн мурасы холдинги айына 45 000 доллар төлөбөгөн айтылат. Ушул күнгө чейин Теңгиз Бөлтүрүккө республикалык бюджеттен жана улуу көчмөндөр мурасынын бюджетинен айлык акы берилген жок. Ар бир чыгашалар бухгалтердик отчеттор менен тастыкталган. Учурда министрлер кабинетинин токтомуна ылайык, улуу көчмөндөрдүн мурасы улуттук холдинг компаниясын жоюу иштери жүрүп жатат. Финансы министрлиги каржы маселелеринде ачык айкындуулук жана жоопкерчилик принциптерин карманып келет. Буга чейин эсеп палатасы текшерүү жүргүзүп, 2021 жылдын август айында Теңгиз Бөлтүрүктүн Кумтор Gold компаниядагы айлык акысынын өлчөмүн 40 000 долларга чейин жогорулатып алганын, бир жылдын ичиндеги сыйакысы 473 200 долларды түзгөнүн аныктаган. 2022 жылы Теңгиз Бөлтүрүккө карата бир нече берене менен иш козголуп кармалган. Ал Кумтордогу коррупция боюнча мамлекетке 1 миллиард сом зыян келтиргени аныкталган. Кийин үй камагына чыгарылган. Теңгиз Бөлтүрүк келтирилген зыянды төлөп чыкканы айтылган. Барынан кызыгы, мамлекетке 1 миллиард сом чыгым келтирген Бөлтүрүк болгону 10 миллион сом төлөп абактан бошоп кеткени белгилүү болду. Эсиңизге салсак, президент Жапаров мындан ары коррупция менен кармалгандар 2-3 эселеп кайтармайынча чыкпайт деген. Ушул эле сөздү Камчыбек Ташиевтагы бир нече жолу кайталап айткан. Мындан ары мыйзамдарды өзгөртүү киргизебиз. Мисалы, азыр бүгүнкү мыйзамдар боюнча короогон акча, уурдалган акчанын өзүн же болбосо 2 эсе кайтарасың деген эле нормалар бар, статьялар бар. Биз 5 эсе, 10 эсе кайтармайын түрмөдөн чыгарбайбыз деген мыйзам киргизели деп атабыз. Ато коррупционер колго түшө турган болсо, коррупционердин биринчиден мал мүлкү, үй мүлкү бүтүндөй тапкан ташыганын баары конфискацияга жатат, жаткызабыз мыйзамдын чегинде. Бул бир. Экинчиден мыйзамдын чегинде каралган срокторун алат.
5 yılım olsa 5 yıl, 10 yıl olsa 10 yıl, 15 yıl olsa 15 yıl sorgunu alıp türmeye gitti. Emi korrupsiyaya tüşkün adam mınan arı. Bizge eğer de tüşötülegen bolsa çıkpaydı. Мынан ары чара өтө каттуу колдонулат. Муну эсиңерден чыгарбагыла. Мамлекеттин бюджетине кол салган чиновник жазаланат. Жазасыз калбайт. Же бүгүн жазаланасын, же эртең жазаланасын, же бүрсүгүн жазаланасын. Ал арада Жалал Абад шаарында жаңы асфальт төшөлгөн Пушкин көчөсүнүн ачылышына УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиев катышты. Малматка лайык жолдун узундугу дээрлик 2 чакырым, кеңдиги 20 метрди түзөт. Ташиев ар кандай объекттердин ачылыш иш-чараларына буга чейин дагы катышып келген. Өткөн жылы Кичи мекени Сузак районуна караштуу Барпы айылында агасы Жанбек Ташиевдин элесине арналган Жони эс алуу багынын ачылышына жана Жалал Абадтагы 4 көчөнүн оңдоп түзөдөн кийинки ачылыш аземине катышкан. Андан тышкары Ташиев өлкөнүн ар кайсыл аймактарында курулуп же оңдоодон өткөрүлгөн УКМКнын ондогон имараттарын ачып келет. Мындай имараттар өлкө боюнча ондоп саналат. Кыргызстанда көпчүлүк нефти трейдерлер дизелдин баасын сезилерлик төмөндөттү. Бул туурасында күйүүчү май саткан жайлардын сайттарынан байкоого болот. Учурда дизелдин баасы 63 сомдон болууда. Белгилей кетсек, УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев 5 августта салык жана антимонополия кызматынын башчыларын, нефти трейдерлерди топтогон. Ал учурда дизель майы өтө кымбат экенин айтып, 1 литрин 63-64 сомго чейин арзандатуу керектигин айткан. Ал эми нефти трейдерлер буга макул болгону айтылган. Кече 9 августта Кыргызстандын футбол боюнча курама командаларынын жаңы эксклюзивдүү формасы тартууланды. Бул тууралуу Кыргыз футбол союзунан билдиришти. Ошондой эле 2023-24 коллекцияларындагы биринчи футболкалардын кайрымдуулук аукциону өттү. Мындан тышкары каражат балдар үйүнүн бирине жардам катары жумшалат. Мерч массалык сатууга ушул жума күнү чыгат. Чыгарылышты ушуну менен жыйынтыктайм, кайрадан көрүшкөнчө саламатта калыңыз.